ар бир эне баланын саламаттыгын камсыздоо мамлекеттин түздөн түз милдети. Бул багытта келечек ээлеринин ден соолугуна камкордук көрүү үчүн дагы бир кадам жасалды. Ошентип эне жана баланы коргоо улуттук борборунун аймагына 350 орундуу оорукананын курулушу башталды. Саламаттыкты сактоо тармагында эне менен баланын ден соолугуна кам көрүү үчүн жаңы көп тармактуу балдар ооруканасын куруу маселеси өтө маанилүү болуп келген. Биз бүгүн пайдубалын түптөп жаткан 350 орундуу оорукана практикалык гана эмес, илимий борбор катары дагы кызмат көрсөтмөкчү. Ооруканада ар бири 30-35 керебетке эсептелген 10 клиникалык жана аларды тейлеген 7 параклиникалык түзүмдөр жайгашат. Жаңы оорукананын эшиги эмки жылдын кыш мезгилинен тарта ачылып, мед жардамга муктаж эне балдарга кызмат көрсөтө баштайт. май Чолпон Ата шаарындагы Акылман президенттик лицейинде чоң самал болуп жатат. Бул жерде азыр жалаң ошол окуучулардын жасаган эмгектерине күбө болобуз. Маселен, бул жерде мына чопо менен иштөө илимий, кол өнөрчүлүк, ошондой эле көркөм өнөр, экология клубу, бардык предметтер боюнча ушул жерде окуучулардын атайын президентке деп эмгектерин тартуулап жатышат. Биз азыр окуучулар менен баарлашып көрөлү. Ачылганына аз эле болгон Акылман лицейи минтип эреттен тандалып келген балдарды англисче сүйлөтүп, өзүнүн максатына жетип жаткандай. Our students are really try to solve, to improve their math. Алим олимпиададагы окуучулардын жетишкендиктерин Черчиллдин тилинде чечендетип айтып берди. Ал эми бул окуучулар акыркы технологияларды мыкты өздөштүргөн. Blender деген программаны колдонобуз. Ал жактан архитектура изделие жасайбыз. Анан бул жакка флешка аркылуу коебуз. Анан бул чыгарып баштайт. Менин атым Алия. Ал эми менин атым Нурмухаммед. Өлкө башчысы мектеп окуучуларынын жол бойлото коюлган сүрөттөрү менен таанышып, алар жасаган кол өнөрчүлүк буюмдарынын көргөзмөсүн көрдү. Эң эле кызыгы, биология сабагынан окуучулардын президент Садыр Жапаров менен жасаган эксперименти болду окшойт. Меймандар, бизге калоочулар барбы? Калоочулар болсо деген өкмөңөрдүн көлөмүн ченеп көрөлү деп атабыз. Мен да өлчөп койсом болобу? Кечире эле жолу үйдө. Максималдуу түрдө аларыбыз көмөктөп отурушубуз керек. Ооба. Ana. Men азыр кеттим. 4 экен. 4 эле? Нормада 4-5ке чейин. 5тен 6га чейин. Жакшы, молодцы. Акылмандын Акылман окуучулары кыска убакытта кыргызча мультфильмдерге англисче үн коштоп калышыптыр. Лицейнин келечектеги өнүгүүсү жөнүндө чакан презентацияда жасашты. My mom usually uses that has translated that in editing. Биякта турган бардык окуучулар бул мультикке монтажына, үн коштоосуна бардыгына жардам беришкен. Спорт залы. Быйыл баштап атабыз. Үчөөнү. Былтыр лицейге республика боюнча эң мыкты, эң зээндүү делген 72 окуучу тандалып алынган. Максат бул балдарды дүйнө жүзүнө белгилүү Гарвард, Оксфорд, Стэнфорд сыяктуу окуу жайларына багыттоо. Лицейдин эмгек жамааты да өтө дыкаттык менен тандалып алынганын Садыр Жапаров баса белгилеп айтты. Аларга окуучулардын интеллектуалдык жөндөмүн жогорулатуу менен бирге руханий адеп ахлактык, маданий баалуулуктарын арттыруу, ата салты жана баба наркына ылайык таалим тарбия берүү милдети жүктөлгөн. Лицейдин окуучулары мекенчилдик сезими көкүрөгүнө толгон тарбия алып, мыкты билим базасын топтоп, дүйнөлүк окуу жайлардан орун табат деген үмүттөмүн. Өлкө башчы Кыргызстандын келечегин 5-10 жылга гана эмес, 50-100 жылга да алдыга ойлонуу керектигин баса белгилеп, кадрларды даярдоого өзгөчө маани берүү керектигин белгилеп өттү. Акылман лицей 21-кылымдын 2-жарымынын 22 жана 22 кылымдын кадрларын таптап тарбиялаган алтын бешик болот.
Анын бүтүрүүчүлөрүнөн келечектеги депутаттар, министрлер, премьер-министрлер, президенттер чыкса деген максат кылып атабыз. Мугалимдер жамааты жана ата-энелердин алдында сөз сүйлөгөндөн кийин өлкө башчысы Акылман президенттик лицейинин камкорчулар кеңешинин 1-жыйынына катышып, 2023-24 жылдардагы ишмердүүлүгүнүн жыйынтыктары, ошондой эле окуу процессин уюштуруу жана келерки жылга пландар тууралуу маалыматты укту. Жыйырма 5 май окуу жылынын жыйынтыкталышына арналган чакан концерттик программага күбө болгон өлкө башчысы лицейдин жамаатына кичи автобус белек кылып, ата-энелер менен окуучулар тууралуу баарлашты. Президент айткандай, максат 21 жана 22 кылымдардын чакырыктарына жооп берген, жогорку квалификациялуу кадрларды тарбиялап даярдоо. Ошентип, бүгүнкү күн окуучулар үчүн өзгөчө болду көрүнөт. Себеби түшкү тамактанууну өлкө башчысы менен бирге татып, пикир алышышты.